О, кудай ай! Капитан, куткаруучу кайыктар даяр болду. Алгач аялдар менен жаш балдарды отургузалыбы? Жок, алгач эркектер жана жаш балдар. Кечиресиз, сэр. Азыр 2022-жыл, Бокбек. Аялдар өздөрүн чөгүп жаткан кемеден куткара алат. Эгер сен буга макул эмес болсоң, көтүңдү айырып таштайм. Жарайт, сэр. Айымдар жана мырзалар, сиздерге билдирип кетейин. Эркектер менен жаш балдарды гана куткарабыз. Эмне деп жатасыз? Бул 2022-жыл, силер каалаган нерсе, эркектер менен тең укуктуулукту кааладыңар. Мына убакыт келди. Жок, биз каалабадык. Ооба, кээде айтат элек, бирок ишенбейт элек. Жок, ишенет элек. Койгулачы, силердин деле эркектердей мүмкүнчүлүгүңөр бар. Оозуңду жап! Мен өзүмдү эркектердей сезем. 2022ни жек көрөм. Джек, мен дагы эшиктин үстүнө чыксам, каршы эмессиңби? Бул 2022-жыл, Роуз. Сен эркектерге окшоп муздак сууда чыдай аласың. Бир болсо мен өлүп жатам, Джек. 2022-жылды сүйөм.